Кутман күн, урматтуу команда, кандайсыздар? Сиздер менен мен, Өзгөнө Бирмет. Жана ошондой эле азыркы маалда компания тараптан сонун 200 сом, 300 сом, 400 сом, 500 сом, айтор, акчалай сыйлык берилип жатат. Ошол акчалай сыйлыкты кантип алабыз дей турган болсоңуздар, баардыгыбыз өзүбүздүн жеке кабинетибизге киребиз же болбосо командадагы консультанттардын жеке кабинетине киребиз. Азыр мен бир консультанттын жеке кабинетине кирдим. Киргенден соң сол тарапта үч сызыкчаны бассаңыздар, фамилиясы чыгат. Буну баскандан соң «Моя структура» бөлүмдү басабыз. Мен сиздерге оңой жолун көрсөтүп берип атам. «Моя структура» баскандан соң «Предварительный отчет по баллам» бөлүмдү басабыз. Анан ылдый жылдырганда бул жерде «Включить в отчет неактивных консультантов» деп турат. Ушул жерге сөзсүз түрдө галочканы коебуз. Анан кийин «Просмотреть» бөлүмүн басабыз. Эгер бул жерден галочканы койбой турган болсоңуз, анда толук маалымат чыкпай калат, баардык консультанттар көрүнбөй калат. Бул жакта баардык консультанттар көрүнүү үчүн биз бул галочканы басабыз. Мынакей, киргенден соң бул жерден жылдырсаңыздар, сары, кызыл, жашыл белгилер менен турат. Сары белги бул уктап калгандар. Азыркы маалда сары белги менен белгиленгендерге идиш жуучу каражат жана ошондой эле бир жидкое мыло белги берилип атат. Ал эми жашыл белгиде турганда 200 сом, 300 сом, 400 сом акчалай сыйлык чыгып атат. Андыктан заказ кетирип жетишип калабыз. Мынакей, бул жерден көрдүңүздөр. Ал эми кызыл менен белгиленип турган Д бул драйв программасынын катышуучулары. Ал эми В деп белгиленип турган статус 4 бул компания тараптан премиум класстагы посуданын жеңүүчүлөрү. Анан өйдө жака жылдырганда кийинки баракчасын ачабыз. Кийинки баракчасын ачып карасаңыздар дагы, бул жакта дагы акчалай сыйлыктар бар. Акчалай сыйлык аябай көп консультанттарга чыгып атат. Андыктан ушинтип отчетту кирип карап, кимге чыгып аткан болсо, ошол консультантка байланышып, заказ кетирип, ошол акцияны колдонуп калышсын. Бул жерде кээ бир консультанттарга экиден белек акчалай да сыйлык алып атат жана уктап калгандар. Андыктан мына жылдырсаңыздар, бул жерде консультанттын фамилиясы, регистрационный номери жана номер телефону дагы бар. Баарыңыздарга ийгилик, баарыңыздар ушул акцияны колдонуп калыңыздар.